Мечитке мен киргенде, Аллах Таала мечитке кирбегин дегендей болду. Мечит, урматтуу жамаат, мана мен бүгүн мечитке келип, кичине бир дуа кылып, бир китеп бар эле, ошону алып үйгө барайын деп, мечитке кирип, эки рекет намаз окуп, аябай жүрөгүм көөп кетти, өпкөм көөп кетти, субханалла. Урматтуу туугандар, мечитке мен киргенде, Аллах Таала мечитке кирбегин дегендей болду. Мечит, менин мечитиме силер татыктуу, силер ылайыктуу адам эмессиңер дегендей болду. Биздин күнөөлөр ушунчалык көбөйүп кеткени сезилет. Алла, бүткүл дүйнө жүзүндөгү адамзаттан Аллах Таалам көңүлү калгандай болду. Мечитке келбегиле, мечиттин эшигин кармабагыла, мечитке аттап кирбегиле, силер буга татыктуу эмессиңер дегендей сезилет. Аябай өпкөм көп, мына бош жатат. Алла, урматтуу туугандар, акылга келели, кичине Кудай тобо дейли, Аллахымдан ыйлап ыйлап сурайлы, кайтып бизге берсин ушу мечиттерибизди, жамаат менен окуйлу, жамаат болуп мурдагыдай. Я Алла, Алла Таала кадыр зат экен, биздин намазыбызга да, биздин ибадаттарыбызга да муктаж эмес экен, биз муктаж экенбиз. Урматтуу туугандар, мына Алла Таала кааласа, үйгө киргизбей коет экен бизди. Биз ушунчалык фасык, ушунчалык начар, ушунчалык күнөөкөр пенделердей болуп сезилип жатабыз. Бүткүл дүйнөдө мусулмандар чала мусулман болуп, ушулардын айынан мүмкүн Аллах Таалам ушундай бизди ушунчалык азаптарга салып жатат. Дагы да биздин көзүбүз ачылбай жатат, урматтуу туугандар. Келгиле, Кудай тобо дейли, Аллага жалынып жалбарып ыйлайлы, Алла Таала бизге кайтып берсин мечиттерибизди. Мына жакында ыйык орозо, Рамазан айы келет, бирок Рамазан айында да бизди мечитке уруксат жок, тараби жок, Алла Таалага Куран катымдар жок, жамаат менен дубалар жок. Туугандар, келиңиздер, тобо кылалы, Аллах Таала кайтып бизге мурдагыдай жашоо берсин. Ушу бүгүнкү күндөгүдөй кыйынчылык түшүнгөн адамга мындан ашча кыйынчылык болобу? Мына ушунчалык оору сыркоолор, каяктагы көзгө көрүнбөгөн коронавирус деген эмелер менен Алла Таалам жазалап, мына аба ырайын карасаңыздар, канча күндөн бери ачылбайт, канча жерде эгиндерини үшүк урду, кар басты, канча деген адамдардын мээнеттери текке кетти, ыйлап жататтар, канчадаган расходдору кетти. Эй Алла, эй туугандар, бул деген бизге жөн эле көрүнүш эмес, туугандар, көзүбүздү ачалы, ойгонолу, Аллага тобо кылып, ыйлап дуба кылалы, субханалла.